Кечээ үйгө кайненем келиптир. Анан ал негизи косметиканы көп колдонбойт да, бирок акыркы убакта че-то бырышып баратам, колдонуш керек деп калыптыр дагы. Анан: «Айнура, түшүндүрүп берчи, буларды кантип колдоном?» — дейт. Окей, дедим. Вот эгерде мени 60тан ашкан айымдар көрүп атса, 70тен ашкан айымдар көрүп атса, дагы бир сыйра түшүндүрүп кетейин мен. Негизи эле бүт айымдарга кечки уход. Биринчи гель для умывания, любой кожага жарай берет, только сухой кожага азыраак алгыла, плюс шербет алып койгула. Гель для умывания, анан кийин тоник. Гелди жууп саласыңар, андан кийин тоник, тоникти жууп саласыңар. Тониктен кийин көздүн тегерегине арналган крем сөзсүз, потому что сөзсүз бырыш бар. Ошол бырыштарды биз көбөйтпөй, жазып, кармап турушубуз керек. Бул жакта тери өтө назик, муну дайыма нымдалыш туруш керек. Андан кийин мультивитаминдүү крем. Вот этот набор, это базовый набор деп коет, любой айымга кете берет. Өзгөчө 50, 60, 70 курактагыларга бул прям универсалдуу набор. Буга кошуп еще шербет алып койсоңуздар, вообще сонун болот. Алмак салмак то гель, то шербет менен жууп турасыздар. Вот кечки набор кайненелерге, апаларга эң сонун базовый набор.